Бул Бишкектеги валюталарды алмаштыруучу жайлардын уюк болгон Москва Совет көчөлөрүнүн кесилиши. Мында акча алмаштырып иштегендердин иши кечээден бери туруктуу эмес. 19 март күнү кечке жуук АКШ долларынын баасы чоң секирик менен 12 сомго кымбаттап, 85 сомго жеткен эле. Бирок Улуттук банк сомдун курсун кармаш үчүн интервенция жасагандан кийин бүгүн эрте менен валюта базарындагы абал бир аз турукташып, доллар 80-82 сомдун тегерегинде сатылды. Деген менен АКШ валютасын сатууну каалаган жарандар акча алмаштыруучу жайлардан аны сомго араң алмаштырып жатышканын айтып нааразы болушту. Биринчи килге киргенде 84 эле, азыр буквально бир сааттын ичинде эле уже 79-70 алмаштырдым да, ошого чейин түшүп кетти да. Сом жок, 500 доллардан ашык алмаштырып алып, сом жок деп атат. Меники 500 доллар жетпетти, 600 доллар суранып отуруп алмаштырып алдым да. Эрте менен бул жерде жайгашкан коммерциялык банктардагы акча алмаштыруу операцияларын жүргүзгөн жок. Сом жок. Муну караса, бул банкта да жок, аркы финкада да жок, Азияда жок, эмет. Байтышымда да жок, азыр сом жок. Кардарлар кетип атышабы жөн эле? Жөн эле кирип эле кайра чыгып кетип калачы, жок. Бирок түштөн кийин Америка валютасынын курсу 9 сомго чейин төмөндөп, кечке жуук 75-76 сомду түздү. Доллардын нарыгынын кескин өсүп кеткендиги калк арасында дароо эле ызы чууну жаратканын акча алмаштыруучу жайлардын кызматкерлери белгилөөдө. Олку солку абал мындай иштегендердин дагы кирешесин 22% чейин кыскартты. Мындан улам алар АКШ долларын алмаштырууда лимит коюп, бир кишиден 300-500 долларга чейин гана сатып алып жатышканын айтышты. Кечээ саат бир кечке маал сразу 85 чыгып кетпеди. Анан кийин бүгүн уже элдин баары келип долларларды алмаштыра башташты. Сатсаң эле кайра өзү көтөрүлүп кетет. Ошондо бизге да залакасы тийип атат да. Элдерге да залакасы тийип атат. Улам биз азыр, например, сатып жүрсөк кайра көтөрүлүп кетсе күйүп калып атабыз да. Улуттук банктын төрагасы Толкунбек Абдыгулов валюта рыногундагы туруксуз абалды дүйнөлүк базарда мунайга болгон баанын төмөндөп кетиши жана өнөктөш мамлекеттердин валюталарындагы кескин серпилүүгө байланыштуу, ички базардагы чет элдик валютага болгон талаптын жогорулашы менен байланыштуу деп түшүндүрмө берди. Көчө Улуттук банк торговый сессиянын ичинде аябай чоң талап болгон долларга. Ошондуктан биз интервенция менен чыгып 84-90 интервенция жасап туруп, ошо курстун оптималдуу значениясына келдик да. Бирок бирден мен көңүлүңүздү буруп кетейин дедим. Мындай акыбалда эч качан шашып, паникага түшүп, доллар сатып алайын деп эметпеш керек да. Бул эми дүйнө жүзүндө волатильность болуп атканда, бул да өзүнүн таасирин кыргыз сомуна да тийгизет да. Бирок мындай жагдай көпкө созулбай, биз 2014 жылы, 15 жылы мындан өткөнбүз да. Ошондо 50 сомдон 76 сомго чейин сомубуз түшүп, анан кайра 67 чейин укрепляться эткен. Ошондуктан паниковать этпей, доллар коммерческий банктар, обменный бюролордо жетиштүү. Улуттук банктын азыр эл аралык резервтери 2,3 миллиард долларды түзөт. Эгер башкы регулятор белгилегендей өлкөдө доллардын резерви жетиштүү болсо жана сомдун курсун кармап калыш үчүн Улуттук банк интервенция жасагандан кийин Америка акчасы бир күндө 12 сомго кымбаттап кетпеш керек эле деп азыркы кырдаалга экономисттер түшүнбөй турушат. Бүгүн Улуттук банктын төрагасы эме анан өзү айтып атса, официалдуу түрдөчү дефицит долларга жок депчи. Анан ошол эле маалда спекуляция дагы болгон жок деп атпайбы? Эгерде анан өзү да айтып атат, 3 миллионду кымбат курс менен саттык валюта рыногунда, а калган акчаларды мурунку курс менен сатканбыз деп атпайбы? Эми 3 миллион доллар бул аз эле сумма да. Эки сценарийдин бирөөсү туура болуп чыгат да. Эгерде спекуляция жок болсо, анда доллар жетишсиз деп ойлошубуз керек. А эгерде доллар жетиштүү деп ойлосок, анда спекуляция болду деп ойлошубуз керек. Сомдун чет элдик валюталарга карата куну кескин арзандап кеткенине байланыштуу Улуттук банктын төрагасын президент да кабыл алды. Ал сомдун туруктуулугун колдоо зарыл экенин айтып, өлкө экономикасына тышкы терс таасирлерди азайтуу боюнча каачылыкка каршы чараларды иштеп чыгууну тапшырды. Эске салсак, 3 жылдан бери доллардын куну 69 сомдун айланасында туруктуу кармалып келген. Бирок 10 мартта ал кескин кымбаттап, кезектеги интервенция жасалгандан кийин 19 мартка чейин
чейин 72,185 сомдун деңгээлинде турган эле. Негизи улуттук валюта эркин калкууга кое берилген. Бийлик сомдун курсун валюта базары аныктай тургандыгын билдирип жүрөт. Бирок жыл башынан бери 199 миллион долларга 7 жолу интервенция жасалды. Чынара Нурсейитова, Алтынбек Саакиев, Нью-ТВ.